Салам, достор, кандайсыздар? Бүгүн сиздерге жаңы бир платформаны тааныштырып кетейин. Описанияда ссылкасы болот, ссылка менен киресиздер. Кирип, бул жерге email, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге тийбейсиздер, анан sign up ты басасыздар. Кирип алгандан кийин, достор, ушундай окно ачылат. Бул жерде админдин ссылкасы, бул жерде телеграм каналдын ссылкасы бар. Регистрация болгонуңуздарда 40 доллар бонус берет экен. 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот экен, ошол жөнүндө жазылып турат. Менде 50 доллардан ашык турат. Анан могу колесону бир жолу айлантканга уруксат берет. Ошол убакта айлантканда мага 50 цент түштү. Андан тышкары 10 доллар салып, VIP бир сатып алдым. Бул жерди басабыз заданияны аткарыш үчүн. Анан бул жерди басып, заданияны аткарабыз. Мынакей турат. Эми акчаны чыгарганда бул жерге кирип, withdraw ты басабыз. Басып, бул жерге 2 деп жазабыз. Бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Бул жерге адрести коюп, бул жерге паролду жазып, анан чыгарууга коебуз. Биздин акчабыз чыкканга кетти, достор. Мына, уже бизге бул жака түштү деп келди 2 доллар. Сейчас деп турат. 269 бар болчу, мына, 271 болуп калды. Акча түштү. Мына, акча чыкты, 2 доллар бул жака келип түштү. Акчасын төлөдү, достор. Эми сиздерге VIP тер боюнча тааныштырып кетейин. VIP деген бөлүмгө киресиздер. Кирип, сиздер регистрация болгондо 2 доллар берсе, 10 доллар салып, VIP сатып алсаңыздар болот. Күндө 2 доллардан иштейсиздер. VIP 2де 58 доллар салып, күнүнө 12 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 3тө 158 доллар салып, күнүнө 36 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4тө 358 доллар салып, күнүнө 80 доллардан иштесеңиздер болот. 858 доллар салып, күнүнө 200 доллардан иштесеңиздер болот. Ушундай барактап калган VIP тер менен таанышып чыксаңыздар болот. Анан акча салаарда депозит деген бөлүмгө киресиздер. Бул жерден адрести копировать этип аласыздар. Анан Binanceга же Trust Wallet, ошол кошелекке алып барып коюп, анан акчаны салып аласыздар. Салганыңыздардан кийин, акча кеткенден кийин келип, бул жерди басып коесуздар. Достор, өзүңүздөр көрүп тургандай, 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар иштесек болот. Бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Ар бир сайтта риск бар. Риск кылып иштейм десеңиздер, иштесеңиздер болот. Анан TM деген жерге кирип, өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Бул жерде үч линия менен төлөйт. Биринчи линияңыздардан 10%, экинчи линияңыздардан 3, үчүнчү линияңыздардан 1% акча түшүп турат. Ошондой, достор, жалпысынан бул сайт 10 доллар салып, күнүнө 2 доллардан иштеп жатам. Риск бар. Иштейм десеңиздер, описанияда ссылкасы болот. Анан албетте, менин каналыма катталып, лайк басып кетүүнү суранам сиздерден. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.